туризм тармагын ар тараптан өнүктүрүү жагы жакшы жолго коюлууда. Чолпон ата шаарында өткөн КМШ-га мүчө мамлекеттердин туризм кеңешинин 15-чи отурумунда мына ушул максатты көздөйт. Туризм эл аралык кызматташтыкты бекемдөөнүн КМШ элдеринин маданий өз ара байланышын чыңдоонун өзөгү болгондуктан мындай жолугушуу аянтчалары аталган өлкөлөрдүн ортосунда туризм тармагына жагымдуу шарт түзгөнгө өбөлгө болот. Туризм боюнча болуп аткан трендте жөнүндө сөз болду. Ошондой эле ушул КМШ-нын 21-23 жылына чейинки иш-чара планынын аткарылышы жөнүндө сөз болду. Быйыл ушул өткөрүп жаткан отурумдун деңгээли дагы бир кыйла жакшы. Туризм жаатында иштеген мамлекеттик органдардын жетекчилери келип катышып отурушат. Эми 25-чи жылы ушул төрага катары Россия Федерациясына өткөрүп жатабыз. Сегодня туристический потенциал. Бүгүнкү күндө КМШ өлкөлөрүнүн ортосундагы кызматташтыктын туристтик дарамети жогору. Тактап айтсак, Беларусь өлкөсүнөн КМШ өлкөлөрүнө жана кайрадан биздин өлкөгө келген туристтердин агымы бир жыл ичинде 50% өстү. Бул эмне дегенди билдирет? Анткени биздин тарыхыбыз бир. Учурда либералдык визасыз режими бар. Кирип чыгууга тоскоолдуктар жок. Мунун баары көп эс алуучулардын КМШ өлкөлөрүнүн туристтик деңгээлин билип, маданияты менен таанышуусуна өбөлгө болот. Иш-чарага КМШ-нын 9 өлкөсүнөн туризм министрлери жана алардын орун басарлары катышты. Алар бул тармакка болгон жаңыча көз караштарын билдиришип, аталган өлкөлөрдүн экономикасын өнүктүрүп, эңирде кызматташтык алаканын чыңдалышына шарт түзөрүн белгилешти. Мы обсудили очень важные вопросы. Жолугушуу маалында абдан маанилүү маселелер талкууланды. Туризм албетте экономикалык өсүштүн жана маданий алаканын маанилүү куралы эмеспи? Андыктан ушундай биргелешип иш алып баруу зарыл болуп турган. Мында ар кандай сунуштар айтылды, жакшы натыйжасын берет деп ишенем. Само заседание в очном формате, которое жолугушуунун Кыргызстанда өтүп жаткан биргелешип күн тартибиндеги маселелерди эле талкуулап, чечим кабыл алуу гана эмес, бул өлкөнүн туризм тармагын өнүктүрүүгө да мүмкүнчүлүк болду. Азыр биз өлкөнүн кооз бермети болгон жерде турабыз. Андыктан бул жактагы жетишкендиктер менен келген кесиптештерим таанышып, тажрыйба да ала алышты. Өлкөнүн туристтик дараметин жогорулатууда ошол элдин улуттук баалуулуктары, маданий мурастары эс алуучуга болгон жагымдуу шартта маанилүү. Иш-чаранын алкагында эл аралык туристтик жарманке уюштурулуп, анда шериктеш мамлекеттердин туристтик продукциялары тартууланды. Мында келгендер Кыргыздын улуттук кол өнөрчүлүгүнө кызыгып, унутта калып бара жаткан өнөрдү жайылтып жаткандарына баа беришти. Ошол выставкага деген делегациялар келип, жасалган буюмдарына аябай кызыгып кетишти. Жылкынын жал куйругунан жасала турган кыларкандарды илгерки ата бабаларыбыз колдонгон, ушул колдонгон нерселердин баары тең азыр убагында жок болуп калып атпайбы? Ушуларга аябай кызыгып, ушулардын ар бир нерсесин сурады, бул кандай жасалат, эмнеге пайдаланат деп. Белгилей кетсек, Кыргызстан 80 өлкөнүн жарандар үчүн жеңилдетилген виза режимин ишке ашырган. Эске салсак, былтыр өлкөгө 8,557,136 турист келген. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Алатоо 24, Ысык Көлү болсо.